Кыргол. Аңгемени жазған Гарба Орозматов. Оқыған Адилет Чубаков. Нең дұрайындар, деп орысша қырғызша аралаштырып, райондың бірінші секретары үстөлді улам-улам мұштайды. Көрсеткішіңер жақшы емес. Мында іштесіңер, барыңардың жауапкершілігіңер қаралады. Қаралу өлетін болбостан пленумға салынып, партияның милдеттемесін атқарбады деп иш қозғолып, барчу жеріңерге барасыңар. Секретар албуттанғанын тоқтатпайды. Кабинетте исполком, госконтроль, колхоздың башқармасы үші баш көтербейді. Жооп қайтарғанға да жарашпайды. Болғын сөздері атқарабыз, жарайт жолдош секретар дегеннен башқаны оозун алышпады. Секретар катуу эскертип, эртең менен эрте төртө колхоздун болгон чарбасын кыдырарын айтып жатты. Үчөө кабагы бүркө секретардын кабинетинен чыгышты. Колхоздун башкармасы тигил экөөнө жоюплана, секретардын бир айласын таппасак болбойт. Эртең ал бир жерге коозу сойдуруп, алчуусун алып даярдатып, түшкү убакка ырастатарын билдирди. Чарбаны кыдырып жүрүп, эптеп токойдун ичине секретарды алып келип бериңиздер деп берке экөөнү айтты. Оозу башын майлап, кадыр көңүл алалы. Сыйлоо жагын мага коюңуздар. Тигилер эптеп айласын табабыз дешип, кол алышып тарашты. Башкарма учкан бойдон айылдын бригадирине барды. Болгон жагдайды түшүндүрдү. Акелип атып эртеңкиге бир коозу сойдуруп бышыртып, баягы токойдогу көлөкө жерге даярдатып коюусун өтүндү. Бригадир башынан меймандос, бир киши келсе деле, эки киши келсе деле коозусун же коюн союп, конок күтөт. Кыргыз конок келсе ашын коюп, тамак берип, бата алганды сүйгөн эле эмеспи? Ошол чоң касиет бригадирде бар эле. Секретар, исполком, госконтроль, башкарма келип атса, бригадирдин да чарбасын текшерип атса, макул болбой коймок беле. Келе бериңиздер деп башкарманы сылык узатты. Эртеси төртөө таң менен чарбаларды кыдырышып, түшү ой бригадирдигин текшеришип, орчунду кынтык деле таба алышкан жок. Майда барат кемчилик ар бир жерде болот эмеспи? Эми тигил үчөөнүн ойлогону секретарды токойго эс алууга алып баруу эле. Бири да батынып айта албай турушту. Аны сезген бригадир: "Жолдош секретар, айып өтпесеңиз түшкү тамактануу деле болуп калды. Анын үстүнө ушундай ысыкта чаңкадыңыздар. Таттуу кымыздан да алдырып койдум эле. Токой ичине суу жээкке шамшым уюштуруп даярдаттым. Барып бериңиздер." Бригадир сылык өтүндү. Ой, мындай сунуш кимге гана жакпасын. Тигилер да бригадирдин чечкиндүүлүгүнө, иштеринен ыраазы боло түшүштү. Айрыкча секретар кымызды укканда: мына. Ой, жолдош бригадир, мурун эле ушундай сөзүңүздөн баштасаңыз болмок. Кана анда, жол баштагыла, деп ишарат кылды. Баары өз машиналарына отурушуп, токойду көздөй уруп согуп жөнөштү. Барышса баары даяр, чүйгүн тамактар, закускөнүн түрү, арак шараптар арбын. Кечээ күнү башкарма шараптын баардык түрүн алдырып, күн мурун даярдык көргөн. Секретар ичимдиктерди көрө коюп: "Ой, бул эмнеңер? Силер алкашты тосуп, коноктоп жаткансып, мынча ичимдиктин түрүн жайнаткансыңар. Иче турган болсо агынан эле", деп тамашачын аралаштыра айтып салды. Башкарма эпилдеп айдоочусуна арактан башкасын алып сал деп белги берди. Эртең менен эрте чыкканга баарынын эле курсактары ачкан бейим секретар дасторконду баштап берди эле. Жалпы наар алуу менен алек. Айдоочулар гана дасторконго кошулбайт. Алар өздөрүнүн милдеттерин жакшы билишет. Бири көлөкөдө, бири жардамдашып, бири машинасын тазалап, айтор баары өз жумуштары менен алек. Кыраакы бригадир байкап турса керек. Бул олонгон жаш коозунун этин чыгарып келип, табак тартты. Ар бирине тиешелүү устукан тартылып, баарынын көңүлдөрү жайдары. Бир маалда исполком алигиден куйгула деген ишарат менен башкармага карады. Башкарма секретардан айбыгып, эмне деп ийет деген түшмөлдө турган. Секретар коозунун майлуу жеринен сугунат. Алдыга кымыз коюлуп, суусаган немелер дароо тартып, аяк бошотушат. Бригадир өзү коноктоп жаткан соң арактан куйганга аракет кылды эле. Секретар дароо: "Эй, чупуруштар, сакалдуу кишиге куйдурганыңар кандай? Же эмне кызматыңар бийик болсо эле пайдалана бересиңерби?" деп тигилерге үстөмөл сүйлөдү. Башкарма дароо түшүнүп, эми өзү тейлей баштады. Исполком, госконтроль, башкарма үчөө тең секретарга жагыныш үчүн эмне деген гана сөздөрдү айтышпады. Айтор жагалдангандын чеги жок. Бир гана бригадир терең ойлуу, салабаттуу, эпилдеп жепилдебей өз калыбында. Ошентип бир сыйра коюлуп,
биринчи тост секретардын ден соолугу үчүн деген менен алынды. Экинчи тост деле секретар үчүн. Үчүнчү анан төртүнчү удаасы менен бешинчи, алтынчы тосттор айтылып, бөтөлкөлөр биринин артынан бири бошой баштады. Жакшы сөздөрдү уккан секретар машырлана сынай карап отурду. Аңгыча секретар кызымтал болуп, госконтролду ырда деди. Ал дароо эле буйрук иретинде кабыл алып, партия деген ырды созуп калды. Муну укканда башкарма эми даана титрей баштады. Мени ырда десе эмне кылам, кайсыл ырды ырдайм деп өң алеттен жок. Исполком кызуулуктан коркконун сездирген жокпу, же чын эле арак ичине кирген соң анча коркуп өрбөдүбү? Айтор ырды коштоп, бали!» деп гана кыйкырып отурду. Ал эми көптү көргөн бригадир эмнеден корксун? Эч камырабай, мейман достугун гана билдирет. Жон гана конокторду сыйлоо таризинде алыңыздар, жеңиздер деп гана анда-санда бир сүйлөйт. Ырда ырдалат, арак да жутулат, закускөлөр биринин артынан бири желет. Тамекилер чегилеп, баланча айып иштешип, бири-бирин улуктап сүйлөшөт. Токойдун кооздугун айтпа, чымчыктардын сайраганы, куштардын түрлөп обон созгону, көк чөптүн жыты, тал, кара жыгач, терек, бадалдардын көлөкө берип жыш өскөндөрү, суунун шарылдап акканы, токойдун ичиндеги жаратылыштын көркөмдүгү бир укмуш. Ушундай керемет сулуулуктагы токойдун салкын абасы адамды өзүнө тартаткыч чиркен. Аңгыча болбой бадалдын түбүнөн кыргоол учуп калбаспы? Секретар үнүн чыгара, кармагыла кыргоолду деп өктөм, катуу сүйлөдү. Аттап-буттап башкарма кыргоолдун артынан зуу койду. Курсактуу башкарманын чуркаганы бир күлкүлүү, укмуш эле көрүнөт экен. Артынан тартактап, салмактуу, узун бойлуу госконтроль чуркап жөнөдү. Мындайда исполкомдун башы бешөө беле. Ал карап турмак беле. Тигилердин артынан, кыргоол артынан, көчүгүн томпоңдото чепеңдей чуркап ал кетти. Бригадир гана бир ордунан козголбойт. Турганынан жазбай, ошол ордунан жылбайт. Аңгыча секретар ачуулана, сен эмне чуркабайсың? Же эмне коммунисттик партиянын буйругун кабылдабайсыңбы? Сакалдуу деп баятан бери сыйлап койсо, эмнеге мени тоготпойсуң? Эмне? Секретардын сөзү сөз эмеспи? Партиянын буйругуна баш ийбеген сени көрсөтөм. Сен эмес сенден кыйындар. Менин бир сөзүм менен буйрукту аткарууга кетишти го. Ал буттанган секретар мындан 10 мүнөт мурун эле бригадирди сиздеп аткан. Эми сенге өтүп орусча, кыргызча урушуп жатты. Кыргоолду кубалап кеткен беркилер аз жүгүрүштүбү, же көп жүгүрүштүбү, айторга кактап, ар кимиси күйүккөн жеринде отуруп калышты. Учкан кыргоол ушундай токойдон буларга кармата коймок беле. Секретардын жини келип, бригадирди тилдеген. Бир убакта бригадирдин да жини келип, секретарды баса калып сабап жиберейин дейт. Өзүн өзү кармап туруп калды. Өзүнө өзү сабыр тилейт. Анткени бир айылдашынын илгерки жоругу эсине келе түштү. Жумаке деген камбачыны чогулушка салышып, ишеним көрсөтүшпөй жатышса, бозого тойгон Жумаке аларың эле кызматпы, аларың эле кампабы деп жооп кайтарып 3 мүнөт тынч албай койгон экен. Чоңдун укуругу узун дегени чын белем. Жумакең ошентип 3 жылга кесилип кететкен. 3 мүнөт унчукпай койсо 3 жылга кетпейт эле деген сөз эл оозунда калып келет. Ошол окуяны эстеп бригадир өзүнүн ачуусун басып, өзүнө токтоолук тилеп, секретардын сүйлөгөнүн этибар албайт. Жолдош секретар, бир ачууңузду мага бериңиз деп гана айтмаксан болот. Ал эми секретар кызуулукка алдырганбы, же чын эле жини келип аттыбы, айтор токтоочу түрү жок. Арадан бир топ убакыт өттү. Ачуусу тарабай бригадирге, сен жумушуңан кеттиң. Эмне кылсаң ошо кыл. Сен де партиянын буйругун аткарбагандарды жазалоону токтотпойбуз. Менин сөзүм бир, деп жапсардагы сууну көздөй басып кетти. Ал кетер менен үчөө аңдып тургансып, чарчаңкы басып келишти. Башкарма бутунан аксап алган. Чуркап бара жатканда салмактуу неме кокустатып алса керек. Исполкомдун беттери кызыл ала тытылган. Сыягы кыргоолду кубалаганда чыргай тытып кетсе керек. Госконтроль улам окшуп кускусу келет. Бою узун салмактуу неме катуу чуркаганда абдан күйүксө керек. Үчөө далдоо жерде туруп алышып, бригадирди тилдегенин, жумуштан кет дегенин угуп отурушкан экен. Дароо келишип эле, эми аксакал, жумуш табылат, алтын башыңыз аман болсо дешип, үчөө үч жагынан көңүл айтышат. Биз каралашып турабыз, пенсияга чыгаарыңызга канча калды дешип чебелектешет.
Башкарма арактан куюп бригадирге сунат. Ачууну басат дейт. Алып жибериңиз. Күйүп электөгөнүн токтотушпайт. Көрөтүлем өздөрүнүн жумуштан бошотушса. Деп бригадир ойлонуп да коет. Үчөө бригадирге көңүл айта беришип, бөтөлкөлөрдү бошотуп жатышты. Бир чети бригадирге көңүл айтышса, бир чети секретардан коркушат. Кыргоолду кармай албай качырып жиберишкенин кантип айтышат. Айтор үчөө абдан коркушуп, ичкендери ирем, жегендери желим болуп, сабырлары сус. Бир маалда суу жээктен илки басып секретар келди. Келдиңерби? Кармадыңарбы? Деп үнүн жоон чыгарды. Үчөө баш көтөрүшпөйт. Кудум сабак билбеген 2-класстын окуучусундай шылкыйышат. Коркконго кош көрүнөт болуп, кебетелери бир укмуш. Кыйсапырлар. Эми секретардын үнү өтө эле өктөм чыга баштады. Тизилгилечи. Бригадирден башкаңар. Качан эле кыргыз баласы, качан эле ата бабаңар кыргоолду кубалап жетчү эле. Үчөөң тең жигит эмес экенсиңер. Үчөөң тең эркек эмес экенсиңер. Үчөөң тең мансапкор экенсиңер. Үчөөң тең кызматтын кулу экенсиңер. Үчөөң тең жумушуңардан кол жуудуңар. Жолдош бригадир, сиз салт билге, нарк билге, салабаттуу жакшы адам экенсиз. Катуу кетсем кечирим сурайм. Өз жумушуңузда иштей бериңиз. Деп машинасын көздөй барды да, айдоочусуна кеттик дегендей ишарат кылды белем, дароо жөнөп кетти. 3 күн өтүп өтпөй үчөө кызматтарынан алынды. Аңгеменин аягы.